Мындан кийинки акындарыңыздар бир энеден сураган экен, кайсы балаңды жакшы көрөсүң десе, эң кичүүсүн жакшы көрөм деген экен. Дагы кимисин жакшы көрөсүң десе, ооруп кыйналып жүргөнүн жакшы көрөм деген экен. Андыктан бүгүнкү күндө кыргыз баласы утуп атканын эмес, утулуп аткан акындарды да көтөрмөлөп турганга милдеттүүбүз. Артыбыздан өсүп келе жаткан инилерибиздин бири, жигиттердин гүлү, атайын Мургаптан келген Мухаммед Султан деген балаңыздарды чакырып алалы. Айтыш. Бул баланын аты үчүн эле байге берсек да аздык кылат. Мухаммед менен айтыша туруучу Тинатин Насирдин кызы. Бүгүнкү айтыш сахнасы саяктарга бай болуп атат. Саяк кыз. Мухаммед Мургап жана Тинатин Насирдин кызы. Бир керемет айтыш куруп бериңиздер. 20 мүнөт убактыңыздар бар. Баракелде, ошентип сүрөп туруңуздар, туугандар. Амансыңбы, арстан кыргыз коногум, арзып келген акын балаң боломун. Эсенсиңби, баатыр кыргыз коногум, эргип келген акын балаң боломун. Пайдаланып, изденип таң алып чыктым Перзат деген дастанчыкы сонун. Казакчаның эмне кылам, айткыла, өрүк комуз менен кошоң алып чыктым өз кыргыздын өзгөчө бир обонун. Ай, баракелде, өзүбүздүн обонду алып чыгыптыр. Өзүм арык болсом дагы, өзүң өлгөң айтсам деген кенен ой, өзөнүңдөй тоолоруңдай терең ой. Өзүм арык болсом дагы, агайын, сөзүм семиз болсоң экен деген ой. Абдырахманов Жусуп аты жаңырып, андагыдай азыр жокко жаңылык. Кайран Жусуп, Абдыкелим аталар калкыбыздын оор жүгүн тагынып, кемелдери, кенендери кыргыздын керек кезде жолубуздан табылып. Жусуп десе, кыргыз башын көтөргөн, Жусуп десең, оорусунан айыгып, журт атасын унутпайлы, кыргызым. Жусуп десе, туу чокуга сайылып, Жусуп десе, наристелер жылмайган, Жусуп десе, дарыялар агылып. Абдырахманов Жусуп деген арстанды ар бир кыргыз жашаш керек сагынып. Абдырахманов Жусуп деген ат укса, ушундай алакандар туруш керек чабылып. Ай, баракелде. Ак үйүң да, көк үйүң да чырылдап, абалыбыз бараткандай кыйындап, автоунаң айдагандар мушташып, адам эмес айбандардай ырылдап, садырыбыз, мекенибиз бар туруп, сабырыбыз бараткандай чырылдап. Кайран Жусуп кабырында кант экен, кара кыргыз үчүн кеткен ыйлап. Кадырлашпай өтөбүзбү жалганда, кабыргалар ачышууда зырылдап. Тинатиндей бир кыз келди кашыма, тик караган комуз менен ырдап. Арылдашып, дарылдашып айтышсак, артта калып калабыз кобурулдап. Сыйлашуулар азайган бул заманда, сыпаңырдап кетпейлиби сыйырдап. Эй, баракелде. Азыр заман башаламан кызыктай, арслан мүнөз эркектер көп мышыктай. Адамдарга адам калдың ишенбей, акылыбыз азыр башка бузуктай. Тинатиним, кел, диалог кылалы, уул төрөлбөй калды неге Жусуптай? Жусуптар бар арабызда катылган, Жусуптарды жүрөбүзбү биз укпай? Жусуп төрөй турган жандай сиз бөлөк, жумурткадай жан экенсиз сиз. Демек, улутуңдун келечегиң уулуңда, кыргызыңдын келечеги кыз делет. Сенден үмүт кылып жүрдүк, акындар, сен төлөсөң, Жусуп келет, кут келет. Журтка тете Жусуп төлөйт экен деп акын. Камданганбыз акын жандар биз белек. Арстан мүнөз жусуп эмес, аттиң ай, акындардын облом кылдың кыз төлөк. Ай, бале, келтирчи бир. Кыз төрөйсүң деген, жандар, кызык болот. Кыз деген назик болот, ысык болот. Кыз төрөсөм, үмүтүңдү үзө бербе. Буюрса, күйөө балам Жусуп болот. Буюрса, күйөө балам Ай, Жусуп баракелде. болот. Анда биз улут болдук асандагы, а кезинде жылдыз элек асмандагы. 5 мүнөт кечиктиң деп, Сталиндин бетинен урулуучу барскандары. Ассаламу алейкум, барсыңарбы, арстан мүнөз Жусуптун арстандары, арстан мүнөз Жусуптун, ой, арстандары. Жусуп атам жашаса экен көп жүрөктө, Сталинге сес берген 5 мүнөткө. Баатырым Жусуп атам, арыстаным, батырып кантип айтам 5 мүнөттө, батырып кантип айтам 5 мүнөттө? О, бабайке, сыйлашсаң, сыйды угарсың. О, бабайке, чырдашсаң, чырды угарсың. Адептүң айтыш кылсак сиз экөөбүз, Ак үйдөгү депутаттар үлгүң алсын, Ак үйдөгү депутаттар Ай, баракелде, ушул жагын туура айттың. Кайран кыргыз, кайратың кажыбасын, кайран Жусуп түгөнбөс казынасың. Абдрахманов Жусупту билбегендер Ак үйдөгү мандатынан ажырасын, Ак үйдөгү мандатынан ажырасын. Ай, баракелде. Жусуп төрөлбөйт дегениңиз кызык болот. Журтумдан ар бир мырза бышык болот. Эркектерди кадырлап туу тутпасак, Жусуп болчуң арыстандар мышык болот, Жусуп болчуң арыстандар мышык болот. Кыргызым, өнүгүүгө секиргиле, жамандыкты жакшылыкка көчүргүлө. Манас менен Жусуп элден чыкпайт деген майда барат чектөөлөрдүн өчүргүлө. Журтумдагы эркектерге кайрылуум бар: Жусуп кылаң албай жатсак, кечиргиле, Жусуп кылаң албай жатсак, кечиргиле. Байкесиз, байкесиз бабалардын тукумусуз, баягы сыр найзанын учугусуз. Жусуп неге төрөлбөйт деп кайгырбаңыз, сиз деле бир үй бүлөнүн Жусубусуз, сиз деле бир үй бүлөнүн Жусубусуз. Ай, бала. Кыргызымдын мырзалары, бышыксыңар, кыйынчылык күндөрдү ичке жутупсуңар. Залда отурган мырзалар, эй, көтөр башты, заманадан ар бириңер Жусупсуңар, заманадан ар Эй, бала, бириңер көтөргүлө башты. Жусупсуңар. Ар бир кыргыз эркектердин бактысы бар, Абдрахманов Жусуптай тактысы бар. Айырмасы Жусуп атамдын очкиси жок, а бул Мухаммед байекемдин очкиси бар, Мухаммед байекемдин. Очкиси бар. Дагы бир айырмасың аныгыраак: оригинал Жусуп атам жарыгыраак, арстан мүнөз Жусуп атам чымыр болчу, а бул Мухаммед байекем арыгыраак, бул Мухаммед байекем, ой, арыгыраак. Мезгилге канаттары жайылгандар, мекен үчүн бардыгына кайыл жандар. Мен сизди көтөрмөлөп Жусуп дедим. Мен билбес дагы кандай айырмаң бар, мен билбес дагы кандай айырмаң бар. Ай, баракелде! Айырмаңды айтам, Мухаммед. Менде да бар жооп берер кайырма: мээрим төгүп ырдап жаткан айымга. Көз айнегим арыктыгым болбосо, чачымдан көп толуп жатат айырма. Жусуп кылаң албаптырсың, кечирдим. Бул сөзүңө аркан болдум, эшилдим. Журт ичинден аял затын сыйлаган Жусуп болоң албай жатам, кечиргин. Айчы сулуң, андан башка не дейин? Алыма да, багыма да көнөйүн. Алдап соолап бул айтышта кутулбай, айырмамдың ачык айтып берейин. Абдырахманов Жусупту мен сүйөмүн, ал олоном, сагынамын, күйөмүн. Каткан нанга зар болгондо казактар кайрымдуулук кылганына күбөмүн. Бир жакшы сөз айта албадым тууганга, билбейм, балким, таштай каткан жүрөгүм. Жусупсуң деп көтөрмөлөп койдуңуз, Жусуп эмес экенимди билемин. Үй бүлөңө Жусупсуң деп айтканда, үмүтүмдүн бир жандырдың илебин. Күндөй нурлуу кызыңызга пар келип, күйөө балаң Жусуп болсун тилегим. Мен Жусуптай боло албадым, кантейин? Кыргыз, казак бирдей көргөн тилегим. Жусуп атам мекен үчүн кайгырса, а мен шордуң арзан кайгы күлөмүн. Жусуп атам казактарга аш сунса, кошунама каттай албай жүрөмүн. Дагы, дагы кайталайын чарчабай: Ысык Көлдүн көркүн ачкан жүрөгүм. Күндөй нурлуу кызыңызга пар келип, күйөө балаң Жусуп болсун тиледим. Ай, ай. Haydi! Жалгыз гана мен эмес, Жусуптай болоң албаган мендеги оорулар менен ооруп жүрөт ар балаң. Эрлерибиз көбөйдү эл чогулган жактарга, эрден синип барбаган. Шеринеге уюшуп, ушак айың аңдаган, баланча кыздың өптүм деп, балени гана жандаган. Тууну колго кармабай, чууну колго кармаган, байракты колго кармабай, айгакты колго кармаган, шариятты жандабай, шайтанды гана жандаган, намыстын жолун тандабай, напсини гана тандаган, мурдума муштум тийди деп арыз жазып зарлаган, Путин, Трампты кеп кылып, пульттү колго кармаган. Жашоодо далай көбөйдү жалкоң обаң ушундай эркектер, жамбаштары талбаган, аялына теңелип арызданып, аялына теңелип ажылдашып сайраган, колуктусуна душмандай кол көтөрүп арбаган. Эл ичинде ушундай эркекти көрсөм арданам, торпоктой өмүр сүрүүчү тоокмелерге таң калам. Адамдын баркын көтөргөн миң эркекке алмашкыс. Кыз сендей аял заттан айланам. Эй, балем. Эй, сендей аял заттан айланам, ардактабандан ырдайын, садагам бар бир сөзүмдү салмактабандан ырдайын. Кыргыздын кымбат кызысың, кыянатты кылбайын. Нурсултандан эмнем кем, ага да көңүлүм кантип бурбайын? Ал арзан гүлдүн алып чыгып сыйлады, көрдүңөргө бул жайын. Сен үчүн кып кызыл кымбат гүл бердим, студияң алып чык, гүлүмдү берип сыйлайын. Эй, бале. Эй, сен менин карындашымсың, агаң катары гүл бердим. Жаман ойлобосун күйөөңүз, адам катары гүл бердим. Кагылайын, кыргызым, мен балаң катары гүл бердим. Күйөөсү бар сулууга гүлдү берип жатат деп жасабагыла саясат, кызды сыйлайт экен деп жасагыла саякат. Уулдарың кызды сыйлоону унуткылып баратат, дөгүр сүйгөн акмактар дөңгөлөк илип сабашат. Мунардай сулуу келиндин мурунун кесип канатат, курчактай сулуу келиндин кулагын кесип баратат. Бир кызды сыйлай албасак, билбейм, кыргыз балдары бийикти кантип жарашат? Андан көрө бул кызга гүлүмдү берсем жарашат, алтыным, карындашым деп күнүмдү берсем жарашат, акыл айтып агадай билимди берсем жарашат, колумдан келсе тинатин барымды берсем жарашат. Ач калсам да мейличи, мен нанымды берсем жарашат, түгөнсө калсын түгөнүп, мен жан канымды берсем жарашат. Бир тал чачың түшүрбөй, бир өмүр сыйлап бүтүндөй багымды берсем жарашат. Абдырахманов Жусуптай кыргыздын кымбат кызына жанымды берсем жарашат. Ай, рахмат. Тинатин, жыйынтыктап коесуң, а? Гүлүңүзгө күйөрмандар суктанууда, гүлүңүзгө ырыбыз да шыктанууда. Атайын алып келген гүлүңүздөн ой, айтыштын баш байгеси жыттанууда, айтыштын баш байгеси жыттанууда. Гүл алса кыргыз кызы балкып турат, күн болуп нурун чачып жаркып турат. Байкемдин карындашка берген гүлү баш байгенин далайынан артык турат, баш байгенин далайынан артык турат. Азыр чындап адам уулу пасайдыңар, акча дүйнө дегенге масайдыңар. Кыздарга гүл берүүчү мырзаларым, кызыл китепке кирчү жандай азайдыңар, кызыл китепке кирчү жандай азайдыңар. Ой, аял зат эркектерди барктай элечи, ар намыска, баатырлыкка таптай элечи. Кызды сыйлап гүл берген байекемди кызыл китепке киргизип каттайлычы, кызыл китепке киргизип каттайлычы. Азыр заман адамдарды соруп жатат, акча дүйнөң азгырык болуп жатат. Жаланганаң эркектерди күнөөлөбөйм, аялдын да кемчилиги толуп жатат, аялдын да кемчилиги толуп жатат. Эркектер эрден таят тилиң үчүн. Эң аялзат кайгырабыз кийим үчүн. Кыргыздын касиеттүү кыздарына кайгырар күн келсинчи билим үчүн, кайгырар күн келсинчи илим үчүн. Күйөөңдүн айткан сөзү кураныңдай, күйөөңдүн камкордугу дубалыңдай. Ак никеңе күйөө кылып берген жарды ардактап күтүш керек кудайыңдай, ардактап күтүш керек кудайыңдай. Эй, бале. Майдай жагып атат. Күйөөңө жаман сөздү жабыштырбай, күйөөңө күйүт айтып чабыштырбай, бактылуу эне болом десең эгер, башканын күйөөсүнө салыштырба, башканын күйөөсүнө салыштырбай. Эркектерди күнөөлөйбүз оюбуздай, эркектер менчик эмес жолубузда. Жуурканда жаткан жалкоо күйөөнү да Жусуп кылып алуу биздин колубузда, Жусуп кылып алуу биздин колубузда. Үзүлбөс болсун байкең арканыңыз, үйүңдө бийик турсун калпагыңыз. Маселе болбош үчүн ушул гүлдү мага эмес, жеңекеме алып барыңыз, мага эмес, жеңекеме алып барыңыз. Жеңекең үчүн гүл өскөн, гүлзар болгон таламын. Кызганат деп жеңекең кыйытпа кебин бәләнин. Барганда үйдө жеңеңе башкасын сатып аламын. Берген гүлдү кайра алсам, бечара болот абалым. Кыпкызыл гүлдү сен үчүн кыргызда бардык мырзалар берди деп түшүн, карагым. Урпагыбыз анткени улуу Кыргызстандын эң чиркин урматтуу Жусуп бабанын. Ой, эми жарык жарык болобу жашоодо дайым нур албай, инсан инсан болобу ийгиликке кубанбай, татына сулуу болобу талчыбыктай буралбай, акын акын болобу акыйкат айтып тура албай, эч жарытпай түй ичин электр тогу чыңалбай. Дал ошонун сыңары Жусуп атам кыргызга төшүнө таккан тумардай. Жусуп бар жерде кыргыз бар, кыргыз бар жерде Жусуп бар. Боло берсин дагы да болумдуу мыкты Жусуптар, элибизди сыздаткан эч болбосун бузуктар. Ыйманыбыз бек болуп ырас өлкөм гүлдөсүн, мекенди сүйүүң ыймандан мекенибиз бүрдөсүн. Жусуптар чыгып дагы да журтуң үчүн сүйлөсүн, агайын колдоп аларды ак тилегин үндөсүн. Эми карындашым Тинатин, келечегиң кең болсун, телегейиң тең болсун, ак калпак элдин батасы, акындыгыңа бел болсун. Ырас болгун эл акын, ырларың сел болсун, агайын элген ырларың ар дайыма бел болсун. Айтып өт сөздүн накасын, алып өт элдин батасын, жыргап айт сөздүн накасын, жыйнап өт элдин батасын. Калкым колдоп турганда кайгыга кантип батасың? Элим колдоп турганда эмнеге капасың? Токотер сөздүң айтканда журту Жусупту тапкан кыргызым, журтубуз эсен жашасын. Ай, баракелде, кыска нуска. Тең бөлүп бауырларга нанын берген, репрессияң үркүндө да жанын берген. Таалайлуу кыргыз элим эсен болгон, ташизмди, фашизмди баарын көргөн, ташизмди, фашизмдей баарын көргөн. Жапаров Садырым деп бийик кылган, падышамдан элге башын ийип турган, журт башчысын кыргыз элим. Колдоп турат, Жусуптай уул болсун деп үмүт кылган, Жусуптай уул болсун деп үмүт кылган. Падышам, садырабам, баш болуңуз, Жусуп атам саатындай так болуңуз. Нүзүп бийге теңегенди көргөн кыргыз Манассың деп мактагандан сак болуңуз, Манассың деп мактагандан сак Ай, бале. болуңуз. Ай, рахмат, ыраазычылык билебиз. Тинатин Насирдин кызы Мухаммед, Мургап, аман болуңуздар. Жусуп Абдырахманов тууралуу аябай токтолуп, жакшы айтып бердиңиздер, аман болуңуздар. Эми буга чейин айтышкан акындардын упайы 50-50, Жамайка Нурсултандыкы эң жогорку балдарды алышты. Азыр болсо Мухаммед Султан уулуна берген бааңыздар, Мухаммед Султан уулуна берген бааңыздар. Жакшы баа. 120, көбүрөөк, 120, 200. Рахмат, апа. Турция. Рахмат, апа. Макул. Тиякта 200 упайды карайлы. 10, 10, 10, 9, 9, 2, 9, калганы 10. Мухаммед Мургапка берген бааңыздар. Ал эми Тинатин Насирдин кызына берген бааңыздарды көрөлү. 10, 10, 10, 10, 9, 9, экөөнүкү тең бирдей, 2, 9, калганы 10 болду. Ыраазычылык билебиз.